Урматтуу Арслан Капаевич, урматтуу Элчибек Нуржадиевич, урматтуу республикалык семинардын катышуучулары. Агенттиктин демилгеси менен эң мыкты айыл өкмөтү сынагынын жеңүүчүсү Баткен облусундагы Баткен району суу баш айыл өкмөтүнүн мыкты тажрыйбаларын жайылтуу максатында өткөрүлүп жаткан жергиликтүү өз алдынча башкарууга 35 жыл жамааттардын демилгесин өнүгүүнүн келечеги аттуу республикалык семинар кеңеши менен программасы боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем дүйнөлүк бийиктик оңгу жолу жарлыгынын негизинде Акыл майдан интеллектуалдык долбоору биринчи жолу Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын мамлекеттик жана муниципалдык кызматчыларынын катышуусунда уюштурулуп жатат. Анда эмесе кезекти Акыл майдан интеллектуалдык сынагына беребиз. Арыбаңыздар, урматтуу республикалык семинардын катышуучулары, урматтуу Арслан Капаевич, урматтуу Элчибек Нуржадиевич, Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем дүйнөлүк бийиктик оңгу жолу жарлыгын ишке ашыруу максатында уюштурулган Акыл майдан интеллектуалдык долбоорун уруксаат этиңиздер. Анда эмесе баштайбыз. Эң алгач эле биз Жалал Абад облусу командасынан баштайбыз. Биринчи Тешебаев Акимбай Сатылганович, Садырбаев айылдык кеңешинин төрагасы. Мадалиев Нуралы Мамасабирович, Бүргөндү достук айылдык кеңешинин төрагасы. Алукулов Шергазы Мухтарович, Алиев атындагы айыл өкмөтүнүн башчысы. Абдураимова Бактыгүл Муминовна, Бүргөндү достук айыл өкмөтүнүн жоопту катчысы. Кандарова Гүлнара Абдилабековна, Садырбаев айыл өкмөтүнүн социалдык маселелер боюнча башкы адиси. Ошондой эле Ташиев Кудайберди Таштанбекович, Бүргөндү достук айыл өкмөтүнүн адиси. Ал эми кийинки команда Ош обласы командасы. Ош облусун баштап Зарипбек уулу Санатбек, Датка айыл өкмөтүнүн башчысы. Жусупбеков Жаныш Жусупбекович, Керметоо айыл өкмөтүнүн башчысы. Иса уулу Нурдин, Карагуз айыл өкмөтүнүн башчысы. Шамуратов Азизбек Галамидинович, Көкжар айыл өкмөтүнүн башчысы. Сапарова Динара Карымшаковна, Зулпиев атындагы айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басары. Карыбеков Бактияр Имамидинович, Кашкасуу айылдык кеңешинин төрагасы. Ал эми биздин үчүнчү команда Өрүк Зарлуу Баткен обласынан чыкмакчы. Матраимова Айчурок Акылбековна, Алтын Бешик айылдык кеңешинин төрайымы. Сатарова Канышай Батыровна, Масалиев айыл өкмөтүнүн жоопту катчысы. Кожоярова Кенжекан, Кадамжай району Бирлик айыл өкмөтүнүн жоопту катчысы. Рахманов Алмазбек Азиреткулович, Лейлик районунун Тогузбулак айыл өкмөтүнүн башчысы. Сайдуллаев Таалайбек Мамаджанович, Лейлик районунун Лейлик айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басары. Ал эми акыркысы болуп Жусубалиев Абдикалил Ырысбаевич, Баткен районунун Алтын Бешик айыл өкмөтүнүн башкы адиси. Урматтуу жалпы көрүүчүлөр, урматтуу команда, бардык командаларды биз сахнага чакырып алдык. Анда эмесе дал ушул бүгүнкү иш-чарадын бизде бир катар улуттук дем дүйнөлүк бийиктик жарлыгы боюнча бир катар суроолор экрандан чыгарылмакчы. Дал ушундай иш-чаранын жүрүшүндө сөзсүз түрдө калыстар тобу биздин бүгүнкү долбоорубузга калыстык кылышат. Мен сиздерге калыстар тобунун курамы менен тааныштырып өтөйүн. Эң алгачкы эле калыстар тобунун мүчөсү Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиктин башкармалыгынын начальниги Толгонбаев Эсенбек Алтымышевич. Акыл майдан коомдук фондунун төрагасы Майрамбеков Чолпонбек Майрамбекович. Жана ошондой эле бүгүнкү иш-чарага утурлай жергиликтүү өз алдынча башкаруунун 35 жылдыгына карата мамлекеттик жана муниципалдык кызматтын ардагерлери дагы биздин бүгүнкү иш-чарабызга, бүгүнкү биздин долбоорубузга калыстык кылышат. Ош облусунун эмгегинин ардагери Нурумбетов Балтагул Аттокурович агайыбыз. Жалал Абад облусунан эмгектин ардагери Кожокматов Эрмамат Кожокматович агайыбыз.
Жана ошондой эле Өрүк Зарлуу Баткен облусунун эмгектин ардагери Абдраимов Абсалам Абдираимович агайыбыз. Анда эмесе жалпы командалар менен таанышып алдык. Командалар сахнага чыгышты. Биз бүгүнкү Акыл майдан интеллектуалдык долбоорун баштайбыз. Эң алгачкы эле оюндун эрежелери. Кызматкерлердин жайгашуусу тайпа-тайпа болуп отурушат. Бардыгыңыздар көргөндөй, жалпы 3 команда биздин сахнадан орун алышты. Экранга кезеги менен 20 суроо чыгат. Ар бир туура жооп үчүн 1 балл берилет. Тактап айтканда, 1 упай туура жооп үчүн эсептелет. Жооп берүү шарттары. Көрүп турганыңыздардай, ар бир суроого жооп берүүдө кнопканы, тактап айтканда коңгуроону кайсы тайпа биринчи болуп басса, ошол тайпа жооп берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Оюндун эрежеси бузулган учурда шпарагалка же телефон колдонулгандыгы аныкталса, команда дароо оюндан четтетилет. Ошондой эле урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерден дагы суранабыз. Бул жакта калыстык болсун, адилеттүүлүк болсун, жалпы ушул жерден чыныгы мыктылар жеңсин деген ниет менен бүгүнкү иш-чарабызды улантабыз. Оюндун жүрүшүн көзөмөлдөө атайын жогоруда мен тааныштырган калыстар тобу көзөмөлдөйт. Калыстар тобу кандайдыр бир талаш тартыш болсо, кандайдыр бир ошол оюндун жүрүшүндө маселе жаралса, калыстар тобу дароо өздөрүнүн пикирин билдиришет. Эң көп балл топтогон команда жеңүүчү деп аталат, баш байгенин ээси болот. Анда эмесе бардык тайпаларга ийгилик каалайбыз. Кол чабууңуздар менен анда эмесе биринчи суроону экрандан ачып алабыз. Биринчи суроо. Жарандардын нарк талабына ылайык таалим-тарбияга, заманбап илим-билимге, жогорку маданиятка ээ болуусу жана өнөр кесип үйрөнүүсү үчүн кайсы 3 социалдык институт бирдей кам көрүүгө милдеттүү? Ошол 3 институтту атаңыз. Жалал Абад облусу тайпасы коңгуроону басты. Анда эмесе жооп берүү мүмкүнчүлүгү сиздерде. Саламатсыздарбы, биздин командадан Алык Улуп Шергази жооп берет. Биринчи суроо боюнча үй бүлө, коом жана мамлекет деп аталат. Абдан туура, так белгиленди. Көрүп турганыңыздардай, жалпы ушул 3 институт биздин коом үчүн эң негизги маанилүү. Кол чаап коюңуздар Жалал Абад облусуна. Экинчиси коом, ал эми үчүнчүсү мамлекет экен. Мынакей эң биринчи үй бүлө бул биздин негизибиз, андан кийин коом, андан кийин мамлекет. Демек, үй бүлө бекем болсо, мамлекет бекем болот деген түшүнүк. Экинчи суроо. Оңгу жол доктринасынын багыттары. Оңгу жол доктринасынын багыттары боюнча биринчи багыты таалим-тарбия, илим, билим жана маданият. Экинчиси айлана чөйрө, үчүнчүсү экономика, ал эми төртүнчүсү мамлекеттик тил. Бешинчиси социалдык мамилелер. Ал эми 6-чы, 7-чи багыттарын атаңыздар. Ош облусу командасы таптык окшойт, жооп берүү мүмкүнчүлүгү сиздерде. 6-чы багыт дине тарбия жана спорт, 7-чи багыт дин. Абдан туура айттыңыз. Ош облусуна кол чаап коюңуздар. Көрүп турганыңыздардай 6-чы багыты дине тарбия жана спорт. Ал эми 7-чиси дин. Ош облусуна кол чаап коюңуздар. Урматтуу тайпалар, биз улантабыз, көңүл буруңуздар. 3-чү суроо. Кыргыз элинин эң башкы байлыгы жана сыймыгы деп оңгу жол жарлыгы боюнча эмне эсептелет? Жооп берүү мүмкүнчүлүгү Баткен облусунда. Эгемен мамлекети. Абдан туура. Кыргыз элинин эң башкы байлыгы бул эгемен мамлекети. Баткен облусуна кол чаап коюңуздар. Анда эмесе улантабыз, 4-чү суроону экрандан көрөбүз.
Узун жолдо 10 бала 3 кыл куйрукту минип ойноп бара жатышат. Бул көрүнүш кыргыздын улуттук мурасы катары саналат. Сөз кайсы кыргыздын уникалдуу мурасы жөнүндө болуп жатат. Жакшылап ойлонобуз. Узун жолдо 10 бала 3 кыл куйрукту минип ойноп бара жатышат. Бул көрүнүш кыргыздын улуттук мурасы катары саналат. Сөз кайсы кыргыздын уникалдуу мурасы жөнүндө болуп жатат. Урматтуу тайпалар, бул жактан биз ар бир сөзгө маани бериңиздер. Ош облусу командасы биринчи басты. Бул комуз. Бул комуз деди. Жооп туура. Көрүп турганыңыздай 10 бала бул биздин 10 манжабыз. Ал эми көрүп турганыңардай 3 кылы бул комуздун 3 негизги кылы, 10 бала бул комузчунун 10 манжасы, кыргыз элинин уникалдуу мурасы бул биздин комуз. Бешинчи суроону экрандан көрөбүз. Кыргызстандын мамлекеттик суверендүүлүгү жөнүндө декларация качан кабыл алынган? Калыстар тобу Жалал Абад облусу деп айтты. Жалал Абад облусуна жооп берүү мүмкүнчүлүгү берилет. Биздин жообунда Кыргызстандын мамлекеттик суверендүүлүгү жөнүндө декларация 1990 жылы 15 декабрда кабыл алынган. Жооп туура. Азаматсыздар. Жалал Абад облусуна кол чаап коюңуздар. Алтынчы суроону экрандан көрөбүз. Бул Америка Кошмо Штаттарында 1787 жылдан бери иштеп келет. Дүйнө жүзүндөгү мамлекеттердин дээрлик 95-98%-ында, анын ичинде Кыргызстанда дагы бар. Ал эми Сауд Аравия, Ливия, Израиль, Улуу Британия жана Жаңы Зеландия сыяктуу айрым мамлекеттерде жок. Сөз эмне жөнүндө болуп жатат? Ош облусуна жооп берүү мүмкүнчүлүгү берилет. Микрофонду алыңыздар. Конституция жөнүндө сөз болуп атат. Жооп туура. Азаматсыздар. Жетинчи суроону экрандан көрөбүз. Стратегия термини уңгу жол жарлыгы боюнча кыргызча кандай аталат? Кайрадан эле Ош облусу. Баш багыт. Стратегия термини бул Баш баш багыт деп биздин уңгу жол доктринасында так көрсөтүлгөн. Жооп туура. Ош облусу командасы. Башка командалардагы чамдайбыз, жакшылап ойлонобуз. Кийинки суроо. Кыргыздын нарк насили боюнча уул баланын 3 журту болгон. Алар ата журту, тага журту жана кайын журту. Ал эми кыз баланын канча журту болгон? Калыстар тобу кайсы команда биринчи башты? Кайрадан эле Ош облусуна жооп берүү мүмкүнчүлүгү берилет. Кыз баланын эки журту болот, кайын журту анан төркүнү. Кыз баланын 2 журту деди. Ата. Сиздердики тилекке каршы жооп туура эмес. Кийинки жооп берүү мүмкүнчүлүгү Баткен облусуна берилет. Кыз баланын негизинен 5 журту бар. Бул биринчи төркүнү, экинчи кайын журту, үчүнчү тага журту, төртүнчү жака журту, бешинчи эли журту. Жооп туура. Азаматсыздар. Баткен облусу жоопко абдан туура так токтолуп берди. Азаматсыздар. Көрүп турганыңыздай 5 журту болгон. Алар төркүн, тага журту, кайын журту, жака журту жана эли журту. Азаматсыздар. Кийинки суроо. Бул логикалык суроо экен. Унаа коюучу жайдын орунунун номери канча дейт? Жалал Абад облусу биринчи басты. Бул жерде жооп 87. А эмне үчүн 87? Машина бекинип турат. 86-дан 87, 88, 89 бул катар номерлер.
16-06-68-88-98 деп атпайбы? Биз нарагын өтүп барып алыппыз. Абдан жакшы. Анда жооп тура, азаматсыздар. Көрүп турганыңыздардай 86-87 номер уна коюучу жайдын номеру болуп эсептелет. Кийинки суроону экрандан көрөбүз. Төмөндөгү кыргыз аяттарын туура ирети менен жайгаштырыңыз. Бугу, чын Куран, кулжа жана жалган Куран. Жооп берүү мүмкүнчүлүгү Баткен облусунда. Баткен облусу. Бул жерде аяттары 1 март, апрель, май, июнь. Тагыраак айтканда жалган Куран бул март, чын Куран апрель, бугу май, кулжа июнь. Жооп тура, азаматсыздар. Көрүп турганыңыздардай, жалган Куран бул март айы, чын Куран апрель айы, бугу май айы, ал эми кулжа июнь айы. Баткен обласына кол чаап коюңуздарчы. Анда эмесе кийинки суроону экрандан көрөлү. 16-кылымга чейин Баракух деп аталган тоо азыр кайсы ат менен белгилүү? Ош облусу командасы бул жоопко дагы толук кандуу мыкты жооп берет деп ишенебиз. Баракух деген тоо бүгүнкү күндө Сулайман тоо деп аталат. Азаматсыздар, жооп тура. Баракух деп 16-кылымга чейин тарыхый булактарда белгилүү экендигин биз билебиз. Азыркы учурда өзгөчө биздин Ош облусунун, ушул биздин жалпы тарыхый мурасыбыздын эң бир чоң өзгөчөлүгү болгон биздин Ош шаарында жайгашкан Сулайман тоо экендиги бардыгыбызга белгилүү. Манас эпосунда Кемеңгер макамы кимге карата айтылган? Убакыт кетти. Ош облусу басты кайрадан эле. Бакайга берилген. Манас эпосунда Кемеңгер макамы азаматсыздар биздин Бакай даанышманга катары айтылган. Кийинки суроону экрандан көрөлү. Нур, кызыл түс, сары түс жана 40 саны бул түшүнүктөрдү эмне бириктирип турат? Кыргызстандын желеги. Кыргызстандын желеги деп Ош облусу туура жооп беришти. Азаматсыздар, анда эмесе ушул жалпы командаларга бир дүркүрөтүп кол чаап коелучу. Бардыгыбыз байкагандай, Ош облусу активдүүлүгүн көрсөтүп жатат. Жалал Абад облусу тайпасына, Баткен облусунун тайпасына дагы чамдаңыздар демекчибиз. Бардыгыбыздын күтүп жаткан кийинки сурообуз экрандан чыксын. Кыргызстандын эң жаш административдик аймагы болуп саналган Баткен облусу качан түзүлгөн? Албетте, бул суроого Баткен облусу жооп бербесе болбойт. 1999 жылы 13 октябрда. Азаматсыздар, жооп тура. Биздин Кыргызстандын административдик аймагы боюнча эң жаш облус катары Баткен облусу эсептелет. Жооп тура. Кийинки суроону экрандан көрөбүз. Дүйнө жүзүндө жана Кыргызстанда дагы сейрек кездешкен кайталангыс реликтик эндемик токою кайсы? Калыстар тобунан жардам сурайын. Жалал Абад облусу биринчи баскан экен. Оюбузча Арсланбап жаңак токой. Дүйнө жүзүндөгү эң ири Кыргызстанда дагы сейрек кездешкен кайталангыс реликтик эндемик токою бул Жалал Абад облусунда жайгашкан Арсланбап токою. Азаматсыздар. Кийинки суроону экрандан көрөбүз. 17-кылымдагы Тилеке Баатыр Теңир Тоолук тай журтунан энчиси менен кайтып баратып, малдарын ашырып, баспай калган тайлактарын жолуна көтөрүп өтүп кеткен ашуу кандай деп аталат? Ош облусу биринчи баскан.
Бул Ош облусундагы Чыйырчык ашуусу. Ош облусундагы кайсыл ашуу? Чыйырчык. Тилекке каршы жооп туура эмес. Кийинки Баткен облусуна берилет. Бул бедел ашуусу. Бедел ашуусу деп жооп берди. Тилекке каршы жооп туура эмес. Жалал Абад облусунда жооп барбы? Божом алабыз төө ашу. Суроону дагы бир жолу кайталайбыз. 17 кылымдагы Тилекке Батыр Теңир тоолук тай журтунан энчиси менен кайтып баратып, малдарын ашырып, баспай калган тайлактарын жолуна көтөрүп өтүп кеткен тоо ашуу азыркы учурда төө ашуу деп аталат. Азаматсыздар. Өзгөчө эмне үчүн төө ашуу деп аталып калгандыгын билсек, ушул Тилекке Батыр өзүнүн тай журтунан келе жатып, бардык малдарын ашырып өтүп, анан ошол учурда тайлактары баспай калат экен. Тайлактарын жолуна бирден көтөрүп, анан ошол ашууну ашып өткөн экен. Андан кийин төө ашуу деп аталып калган экен. Жалал Абад облусу туура тапты. Кийинки суроону экрандан көрөбүз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимнинин сөзүнүн авторлору кимдер? Баткен облусу жооп берет. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимнинин авторлорунун сөзүн жазган белгилүү акын Жалил Садыков жана Шабданбек Кулуев. Азаматсыздар, жооп туура. Көрүп турганыңыздардай, Жалил Садыков жана Шабданбек Кулуев Кыргыз Республикасынын гимнинин авторлору. Анда эмесе кийинки суроону экрандан көрөбүз. Кыргызстандын айрым аймактарында өскөн уникалдуу өсүмдүк. Анын ботаникалык аталышы Эрамурус альберти, бул гүлдүн сырткы кооздугу жана жарык түсүнө байланыштуу ушундай аталыш берилген. Өсүмдүк көбүнчө апрель жана май айында гүлдөйт. Эң кызыгы ушул өсүмдүктүн аталышы Кыргызстандын эгемендигин, улуттук демдин, баатырдыктын жана назиктиктин символу катары кыз балдарга берилип келет. Сөз кайсы өсүмдүк жөнүндө болуп жатат? Ош облусу, Айгүл гүлү, Ош облусу. Айгүл гүлү бул биздин Баткен облусунда жайгашкан уникалдуу өсүмдүк катары биз билебиз. Азаматсыздар, жооп туура. Бул жакта командалар, сиздер биздин коңгуроонун үнү чыкпай калды дебеңиздер, анткени сиздер басканда бул жактан күйөт, калыстар тобу бардыгын карап турушат. Оболу Баткен облусунда гана өскөн Айгүл гүлү жөнүндө сөз болуп жаткан экен. Анда эмесе кийинки суроону экрандан көрөлү. Бардыгыбыз билгендей эле Манастын 7 осуяты бар. Биринчиси эл журттун ажырагыс бүтүндүгү жана бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган ички биримдиги. Улут аралык ынтымак, достук жана кызматташтык. Улуттар аралык ар намыс жана атуулдук ариет. Арыбас мээнет, алдыңкы өнөр, билим аркылуу бакубат дөөлөткө умтулуу. Бешинчиси гуманизм, айкөлдүк, кечиримдүүлүк, ал эми алтынчысы табият менен таттуу мамиледе болуу. Суроо, 7-чи осуятын улаңыздар. Жалал Абад облусу жооп берүү мүмкүнчүлүгү сиздерде. Эгер менин памятим жана памят бербесе эле гумандык, айкөлдүк, кечиримдүүлүк. Ошондо сиз 7-чи осуятын ошондой деп эсептейсиз. Туурабы? Жообуңузду дагы бир кайталап коюңузчу. Гумандуулук, айкөлдүк, кечиримдүүлүк. Жок, тилекке каршы жооп туура эмес. Ош облусуна берилеби? Ооба, Ош облусу сиздер жооп бериңиздер. Саламатсыздарбы? Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган ички биримдиги. Жок, тилекке каршы бул жоопту дагы четке кагабыз. 7-чи осуятты бардыгыбыз эстейбиз. Жакшылап ойлонобуз. 7-чи осуятты бул биздин мамлекеттүүлүктөгү эң маанилүү осуяттардын бири. Баткен облусунда жооп берүү мүмкүнчүлүгү. Улуттук ар намыс, атуулдук ариет. Жок, биз аны экрандан айтпадыкпы? Сиздер 7-чисин табышыңыздар керек. Командаларда жооп барбы?
Залдан сурай албайбыз, анткени залдардын бардыгында тең. Чөнтөк телефондору бар. Жалал Абад облусу баштыгы кайра? Жооп берүү мүмкүнчүлүгүн берели, урматтуу калыстар. Жалал Абад облусу жооп сиздерде. Эл аралык мамилелер жана көз карандысыздык. Эл аралык мамилелер жана көз карандысыздык. Жок, тилекке каршы. Жооп туура эмес. Көздүн карайтын сактоо. Бардык командаларга жооп берүү мүмкүнчүлүгү берилди. Тилекке каршы бир дагы команда таба алган жок. Анда эмесе туура жообун бардыгыбыз экрандан көрөлү. Кыргыз мамлекеттүүлүгүн чыңдоо жана аны көздүн карегиндей сактоо Манастын 7-чи осуяты экен. Жалпысынан биздин бүгүнкү мынакей акыл майдан интеллектуалдык долбоорунда бир катар суроолорду бердик. Биздин бүгүн ушул жерде бир катар кадырлуу конокторубуз дагы катышып жаткан чагы. Азыр биз ушул жерден командаларга суроо берүү үчүн биздин кадырлуу конокторго дагы сөздү берсек, суроо берүү үчүн Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Койчиев Арслан Капаевич агайыбызга сөз берсек. Агайыбыз суроосун узатсын. Урматтуу коноктор, бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм биринчиден. Экинчиден, бул акыл майдан иш-чарасы чыны менен жалпы журт суктанарлык иш-чара. Бул дүйнө жүзүндө болуп келген ушундай иш-чараларды билебиз. Ошолордун кем кылбаган, деңгээли бийик, адамды ойлонткон, баарыбызды умтулткан, суктанткан иш-чара экен. Ошо менен куттуктайм. Биринчиден, ушул иш-чара Баткен жергесинде, Баткен шаарында болуп аткандыгы үчүн. Эми мен өзүм тарыхчы болгондон кийин тарыхтан эле суроо берейин. Бул 19-чу кылымда Кокон хандыгында Алымкул аталык деген болгон Төлөгөн Касымбековдун сынган кылычын окусаңар керек. Мына ошол ишмердин Баткен жергесине кандай тиешеси бар? Ош облусу командасы жооп бериңиздер. Алымкул ошол Кокондо аталыкка чейин жеткен ушул Баткендин кулуну. Жооп туура. Азаматсыздар. Кийинки суроолорубуз барбы? Агайларыбызда дагы. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Эми мен ушу мамлекеттик муниципалдык кызматтын саясатын, кадрдык саясатын алып барган мамлекеттик орган жетекчиси катарында бир суроом бар. Өзү 19-чу кылымдын башында туулган, анан эми ушул эң оболу ошо мамлекеттин кадр саясатына абдан бир терең көңүл бурган экен. Ошол эле учурда ошо кадрлардын тазалыгына маани берген экен. Бул ким жөнүндө сөз болуп атат? Калыстар тобу. Ош облусуна мүмкүнчүлүк берилет жооп берүүгө. Биздин команда Исхак Разаков деп айтып атышат. Жооп туура. Азаматсыздар. Өзгөчө Исхак Разаков атабыз мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот деп бүгүнкү күнгө чейин айткан сөзү биздин жалпы коомчулукта актуалдуулугун жоготпой келет. Менде логикалык суроо. Гөлдө чөгүп атат. Атасы, апасы, аялы, баласы. Күйөөсү ушул төртөөнүн бирөөсүн гана сактап кала алат. Биринчи кимди сактап калыш керек? Баткен облусуна. Бул суроого биздин команда өзүн сактап калат деп жооп беребиз. Өзү сакталууда. Өзү сакталуу? Өзү сакталуу, өзү коопсуз турат. Кимди биринчи сактап калыш керек? Эмне себептен? Албетте аялын сактап калат, себеп тукумун алыш керек. Балалуу боло алат. Агай туурабы? Жок. Жарым жартылай туура, бирок жообун туура эмес, маанисин туура эмес айтып атат да. Ош облусу командасы, Дагы барбы жооп? Биздин команда баласы деп. Баласы деп жооп берип атышат. Кыйнабай жооп берип коеюн. Эмне үчүн аялы? Себеби аялы күчтүү,
Эгер аялын сактап кала турган болсо, калган үчөөнү дагы сактап калганга чоң мүмкүнчүлүк бар. Ошон үчүн аялы, атасы менен апасы, баласы капа болбосун. Ошондо Жалал Абад облусунуга туура, жарым жартылай деди. Абдан жакшы, биздин жалпы кадырлуу конокторубузга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бизден азыр калыстар тобунан мындай билдирүү келип түштү. Азыр бул жакта ошол командаларда тең чыгуу бар экен. Ошол тең чыгууларды жоюу үчүн биздин калыстар тобу сиздерге суроолорду узатсын. Ошонун негизинде анан биз жалпы жыйынтыкты чыгарабыз. Мен ошо Жалал Абад облусунун командасына суроо бергим келип атат. Кыргыз мамлекетинин түзүлүшү боюнча кайсы жылы автономия облус болуп түзүлгөн, кайсы жылы автономия республика болгон, кайсы жылы Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы болгон. Жалал Абад облусу басты, Сиздерден биздин мамлекеттүүлүктүн түзүлүштүн хронологиясын агайыбыз сурады. Жооп бериңиздер. Биздин команда мындай жооп беребиз. 1924 жылы Кыргыз ошол автономия облусу түзүлгөн. 1926 жылы Кыргыз АССР түзүлгөн. Ал эми 1936 жылы Советтер Союзу болуп Кыргыз туура. Жооп туура деди. Тактап айтканда, биз дагы кошумчалап коелу. 1924 жылы 14 октябрда Кыргыз автономиялуу эмес, Кара Кыргыз автономиялуу облусу түзүлгөн. Агайыбыз жалпыстан суроого туура деп баалын берди. Абдан жакшы. Анда биздин жалпы командаларыбызга берилген суроолор аяктады. Азыр калыстар тобу жалпы жыйынтыктарды чыгарат. Ал эми биздин бүгүнкү иш-чарабыз программанын негизинде улантылмакчы. Кеңешменин расмий бөлүгүн ачуу үчүн сөздү Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Иманалиев Данир Белековичке берилет. Саламатсыңарбы? Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу агайым туугандар, ардактуу коноктор, кадырлуу катышуучулар. Баткен облусунун Баткен районуна караштуу Суу башы айыл аймагында агенттигин демилгеси менен өтүп жаткан жергиликтүү өз алдынча башкарууга 35 жыл жамааттардын демилгеси өнүгүүнүн келечеги аттуу республикалык семинар кеңешмеге кош келиңиздер. Куттуктоо сөз Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Койчиев Арслан Капаевичке берилет. Урматтуу Баткендик туугандар, урматтуу агайын тууган, урматтуу замандаштар. Мына бүгүн Кыргызстандагы жергиликтүү башкаруунун 35 жылдыгы деп отурабыз. Биздин соңку 100 жылдык тарыхыбыздагы эң орчундуу окуялардын бири. Мен бир эле нерсени бул жерде юристтер отурган болуш керек. Жана силерге суроо берилбедиби? Америкада бар, дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө бар, бирок Израилде жок, Англияда жок деп. Ансыңарындай эле Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн булагы ошол 1990 жылкы жана 91 жылкы биздин парламентте кабыл алынган чечимдер болуптур. Эгерде Американын конституциясына 12-13 кылымда жазылган Магна Карта кандай түрткү берсе кийин канча бир кылымдар өтүп Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө жол салган, Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө башат болуп берген ошол жергиликтүү башкаруу жөнүндөгү мыйзамдар болуп берди. Минтип айтып аткан себебим ошол жергиликтүү башкаруу жөнүндөгү мыйзамдар элге бийлик берүү, элдин чыгармачыл, элдин кудуретин, потенциалын ачууга багытталган. Элдеги кудуретти мамлекетти түптөдө, коомду өнүктүрүүдө колдонуу. Карапайым элдин арасынан жаңы лидерлерди таптоо, жаңы элитаны чыгаруу. Жана коомдук турмушту активдүү деңгээлде кармоо. Бул жагынан Кудайга шүгүр, Кыргызстан өзүнчө бир тажрыйба өттү. Ал тажрыйба жалпы коомчулук, эл аралык коомчулук тарабынан изилдөөнүгө муктаж бир тажрыйбаны топтодук деп ойлойм. Бүгүнкү Кыргызстандын өнүгүшүнө кийин эгемендүүлүк жөнүндөгү декларацияга алып барган бир чоң кадам мыйзам болгон экен. Минтип айтып аткан себебим, өзүңүздөр билесиздер, Советтер Союзу кулап баратканда ушу плюрализм, маалымдуулукту анан кийин альтернативдүү шайлоолор болду. Мына ошол кадам
Кыргыз элинин потенциалын ачты. Кыргыздан аты белгилүү көп лидерлер чыкты. Анын сыңарында эле могу жергиликтүү өз башкаруу жөнүндөгү мыйзам дагы эл менен түз иштешүүгө, жанагы биз айтып коебуз го, бийликтин булагы бул эл, карапайым эл деп. Мына ошол бийликке катышууга, бийликти жөнгө салууга элди тартуунун бир рычагы болуп берди. Мына жетишкендиктер жетишип атабыз. Бүгүн жалпы журтка, бүтүн Кыргызстанга жар салып байрамдап атабыз. Ушул майрамыңар менен куттуктаймын. Бул экинчиден. Үчүнчүдөн, Баткен жергесинде лидерлер деп калдым. Азыр жаатан бери ойлоп отурсам, Кыргызстандын деңгээлинде, Борбор Азиянын деңгээлинде бир топ лидерлер чыккан экен. Алымкул жөнүндө суроону бекер берген жокмун. Кирип баратсам, Болоткандын сүрөтү бар экен дагы, Алымкулдуку жок экен. Алымкул деген лидер болду, Болоткан деген лидер чыкты, анан кийин Орозбеков чыкты, Мурат Салихов чыкты, Разаков чыкты бул жерден, Масалиев чыкты. Баткендин өнүгүшү жалпы Кыргызстанга салым болсун, Баткендин өнүгүшүнөн мына ошол улуулардын уркун улаган лидерлер чыксын. Майрамыңар менен дагы. Чоң рахмат, Аслан Капаевич. Сиздин уруксатыңыз менен сахнага сиз менен бирге Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунун жеңүүчүлөрү сыйлыктарды тапшыруу үчүн Жантаев Элчибек Нуржадыевичти жана Рахимов Мамыржан Тойчиевичти сахнага чакырабыз. Абдан бизден маанилүү бөлүккө орун келди. Жогоруда бардыгыбыз тең Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунда таймашкан командаларга күбө болгонбуз. Бардыгыбызга кызык болуп жаткан чагы ким биринчи орунду алды, кайсы команда экинчи орунду камсыздады, кайсы команда үчүнчү орунду камсыздады деп азыр биргеликте бардыгыбыз тең чогуу көрөлү. Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик уңгу жолу жарлыгын ишке ашыруу максатында жана жергиликтүү өз алдынча башкаруунун 35 жылдыгына карата Баткен шаарында өткөрүлгөн Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунда биринчи орунду камсыздагандыгы үчүн Ош облусу командасы сыйланат. Биринчи орун сертификат 250 000 сом жана ошондой эле Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунун атынан баалуу китептер, аталган долбоорго катышкандыгын тастыктаган сертификаттар Ош облусунун командаларына тапшырылат. Колдоп коштоп турабыз, кол чаап турабыз бардыгыбыз тең. Командалар кетпей туруңуздар. Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунун атынан баалуу китептер, оюнга катышкандыгы тууралуу сертификаттар тапшырылып жатат. Экинчи орун бардыгыбызга кызык болуп жаткан чагы Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик уңгу жолу жарлыгын ишке ашыруу максатында жана жергиликтүү өз алдынча башкаруунун 35 жылдыгына карата Баткен шаарында өткөрүлгөн Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунда экинчи орунду камсыздагандыгы үчүн Жалал Абад облусу командасы сыйланат. Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунун атынан баалуу китептер жана ошондой эле аталган иш-чарада 150 000 сом сертификатты утуп алгандыгы үчүн Жалал Абад тайпасы сыйланат. Командалар кетпей туруңуздар, жалпы сүрөт болот. Ош обласы кетпей туруңуздар, жалпы сүрөт болот. Баткен шаарында өткөрүлгөн Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунда 3-чү орунду камсыздагандыгы үчүн Баткен облусу командасы сыйланат. Баткен облусу командасына 100 000 сом сертификат тапшырылат. Жана ошондой эле Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунун атынан аталган долбоорго катышкандыгы тууралуу сертификаттар, баалуу китептер Баткен облусу тайпасына тапшырылмакчы. Жалпы командалар эстеликке сүрөткө түшүп коюңуздар. Ошондой эле урматтуу көрүүчүлөр, биздин Акыл майдан интеллектуалдык долбоорунун атынан
Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттигине сиздер менен Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем дүйнөлүк бийиктик уңгу жолу жарлыгын ишке ашырууда, ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруунун 35 жылдыгына карата өткөрүлгөн Акыл майдан интеллектуалдык долбоорун уюштурууда көрсөткөн жогорку деңгээлдеги колдооңуздар жана натыйжалуу кызматташкандыгыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууда өз ара кызматташууну улантууга даяр экендигибизди билдиребиз. Жергиликтүү жамааттар өнүгүүнүн негизи. Жергиликтүү жамааттар бул мамлекеттин пайдубалы, эл турмушунун жандуу көзгүсү, өнүгүүнүн түпкү башаты. Ар бир айыл, ар бир конуш бул өзүнчө дүйнө. Анда адамдардын үмүтү, эмгеги, келечекке болгон ишеними биригип, бүтүндөй мамлекетти түзөт. Жамаат бар жерде турмуш бар, жамаат бар жерде өнүгүү бар. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасынын калыптанышы өлкөбүздүн мамлекеттүүлүгүнүн демократиялык принциптеринин ажырагыс бөлүгү болуп саналат. 1991 жылы Кыргыз Республикасында жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзам кабыл алынып, Орто Азия мамлекеттеринин ичинен алгачкылардан болуп, жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасы түзүлгөн. Бул жарандардын өз алдынча чечим кабыл алуу укугун тааныган, чыныгы элдик башкарууга багыт алган тарыхый кадам болгон. 30 жылдан ашуун мезгилде өз тагдырын өзү аныктаган, чечим кабыл алган, өнүгүүнү өзү жараткан күчкө айланды. Жергиликтүү кеңештер, айыл өкмөттөр эл менен бийликтин ортосундагы ишеним көпүрөсүнө айланып, мамлекеттин эң маанилүү таянычына айланды. Жергиликтүү өзүн башкаруу органын түзүп аткан ушунда бир талай кыйынчылыктар болду да. Себеби кандай гана реформа болбосун, ага толгон токой бут тосуулар болот. Анын эртеңкисин, келечегин көрө биле албаган кадрлар да болот. Жергиликтүү элди дагы ынандырыш керек деген маселе. Анан айрыкча закондун долбоорун жазып ошону жогорку кеңешке алып барып аткан учурларда дагы бир топ кыйынчылыктар болгон. Айрым депутаттардын каршылыгы же болбосо жанагы жергиликтүү элдин эмне үчүн мындай түзүлүш керек, эмне үчүн мындай болуш керек деп бүт Кыргызстанды түрөө кыдырып, бир топ жакшы ошол мезгилдерде баягы үгүттөө иши жакшы болгон. Жергиликтүү өзүн башкаруу бул көбүнчө элет жеринде, элде. Ал эми эл болсо бул бийликтин булагы. Биздин баш мыйзамыбызда ачык айкын көрсөтүлүп турат. Ошондуктан көрө тамырбы же болбосо андан да жогору баалай турган учур келди деген ой пикирдемин. Ошондуктан бүгүнкү өтүп аткан ушул 35 жылдык юбилей дейбизби, мааракеси болобу, ар бир ошол жетишилген ийгиликтин аркасында дагы тиешелүү элдин, тиешелүү жетекчилердин дагы баягы тынымсыз эмгеги турат. 1991 жылы 31 августта Кыргыз Республикасынын ал кезде Верховный Совети эгемендүү Кыргызстан жөнүндө декларацияны кабыл алган күндөн башталып эле жергиликтүү өз алдынча башкаруунун тарыхында биринчи барагы башталды десек жаңылышпайбыз. Бирок ошого карабай тамтың баскан баладай жергиликтүү өз алдынча башкаруу өз тарыхын жаза баштады. Кадимки колдон келген эмелер менен ишти жүргүздүк. Албетте кыйынчылыктар көп болду. Мисалы мен өзүм башыман эле өткөн эмеде. Хайдаркан шаарчасында ошол кезде кыйын азыр деле бар Хайдаркан сымап комбинаты болчу. Сымап комбинаты токтоп калган. Жумуш жок. Элде зарплата жок. Пенсия 5-6 айдан берилбейт. Анан не иштетип көрүлөт? Албетте кыйынчылык. Албетте. Бирок ошого карабастан шахта туруп иштебей калганда да, башка кылганда деле элдин көмүрүн дагы, суусун дагы, светин дагы, башкасын баарын мойнуна алып, ошо жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары иштедик. Бул процессте Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиги өзгөчө роль ойноп келет.
Агенттик мамлекеттик жана муниципалдык кызматты өнүктүрүү, кадрдык потенциалды чыңдоо жана башкарууну өркүндөтүү багытында туруктуу саясат жүргүзүп, жамааттардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүдө. Мисал катары, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаровдун саясий эрки жана демилгеси менен агенттик тарабынан 2024 жылы административдик аймактык реформа ишке ашырылды. Бул акыркы 30 жылдагы мамлекеттик масштабтагы эң ири өзгөрүүлөрдүн бири болду. Советтер Союзунун командалык башкаруу системасынан кайтып, ушул 91 жылдары ушу көп маани ушу жергиликтүү калкка, жергиликтүү жамааттарга бериле баштады. Дагы бир сыймыктанып айта кете турган нерсе, жалпы ушу Орто Азия республикасында, Кыргыз республикасында эң алгачкы жергиликтүү өз алынча башкаруу жөнүндөгү мыйзам кабыл алынып, мынакей ошондон бери карай ушу калк өз алдынча башкаруу жергиликтүү маанидеги маселеге маани берип баштады. Биз ушу ишеничтүү түрдө айта алабыз, Кыргыз республикасында бүгүн жергиликтүү өз алынча башкаруу толук кандуу ишке ашты. Жергиликтүү жамааттардын өнүгүшү бул конкреттүү иштер менен өлчөнөт. Айылдарда таза суу системалары курулуп, жолдор оңдолуп, мектептер, бала бакчалар жаңыланууда. Саламаттык сактоо, билим берүү, курулуш жана башка тармактары күчтөнүүдө. Бүгүнкү күндө жергиликтүү жамааттар Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик уңгу жолунун алкагында жаңы деңгээлге көтөрүлүүдө. Бул стратегия улуттук баалуулуктарды сактоо менен дүйнөлүк өнүгүүгө умтулуу, жергиликтүү демилгелерди глобалдык мүмкүнчүлүктөр менен айкалыштыруу дегенди билдирет. Жамааттар ушул улуу максаттын башкы кыймылдаткыч күчү. Алдыдагы мезгилде жергиликтүү жамааттын алдында чоң бир жоопкерчиликтүү вазифа туруп атат. Бул ушу жергиликтүү элдин беремдигин чыңдоого, Кыргызстан калкынын түзгөн этностордун, анын ичинде ошо кыргыз улутунун маданиятын, мыкты үрп-адат, каада салттарын сактоого, азыркы ушул учурдун өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен өркүндөтүү жана жайылтууга көңүл бурушубуз абзел. Бул багытта Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Нуркожоевичтин улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик уңгу жолу жарлыгы коомчулук тарабынан абдан жакшы кабыл алынууда. Бул жергиликтүү демилгеден улуттук өнүгүүгө, улуттук баалуулуктан дүйнөлүк бийиктикке карай жол деп эсептейбиз. Санарип доору, жаңы мүмкүнчүлүктөрдүн доору. Кызмат, санарип аймак сыяктуу системалар аркылуу мамлекеттик кызматтар жеткиликтүү, ачык жана ыкчам болууда. Бул эл менен бийликтин ортосундагы ишенимди бекемдеп, башкарууну жаңы сапатка чыгарып жатат. Бул система айыл аймагыбыздагы жалпы калк тууралуу маалыматтарды санарип түрдө каттап, кызмат көрсөтүүнү жеңилдетүү үчүн колдонулууда. Бүгүнкү күндө санариптештирүүнүн алкагында кагаз иштерибиз азайды. Маалыматтарды электрондук түрдө сактап, жарандарга кызмат көрсөтүүнү кыска убакытта ишке ашыруудабыз. Биз үчүн жеңил жана ыңгайлуу болуп, айыл өкмөтүбүздөгү маалыматтар ачык, айкын, ал эми ишибиз натыйжалуу болууда. Албетте, алдыда дагы чечиле турган маселелер арбын, бирок өткөн 35 жылдык тарых айкын көрсөткөндөй, биримдик бар жерде мүмкүнчүлүк бар, аракет бар жерде натыйжа бар. Жамааттар ар дайым өз ара колдоо, ынтымак жана жоопкерчилик аркылуу кыйынчылыктарды жеңип келген. Биз жүргүзүп жаткан саясаттын негизги траекториясы 33 шаарды өнүктүрүү аркылуу калктын басымдуу бөлүгүнүн мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү үчүн жасалууда. Бул шаарлардын өсүшүнүн башатына айланып, экономикалык жана социалдык магнит сыяктуу айыл калкын өзүнө тартып аларга дем берет. Жыйынтыктап айтканда, жергиликтүү жамааттар бул элдин күчү, өлкөнүн келечеги, алардын өнүгүшү, мамлекеттин туруктуу өнүгүүсүнүн кепилдиги. 35 жылдык тарых бул чоң жолдун башаты гана. Ал эми алдыда жаңы максаттар, кең мүмкүнчүлүктөр жана дагы да бийик жетишкендиктер күтүп турат. Жамаат бекем болсо, мамлекет бекем. Жергиликтүү өз алдынча башкарууга 35 жыл, жамааттардын демилгеси өнүгүүнүн келечеги. Аймак өнүксө, өлкө өнүгөт. Арыбаңыздар, урматтуу иш-чаранын катышчылары, урматтуу Арслан Капаевич, кадырлуу меймандар. Бүгүн чындыгында бир тарыхый мезгил, мынакей жергиликтүү
өз алдынча башкаруу органдарына түзүлгөндүгүнө 35 жылдык деп мынакей ушул 1 жыл бою биз ушу белгилеп барабыз. Анан эми бүгүнкү иш-чаранын форматы дагы кичине өзгөчө. Анткени бүгүн бул иш-чара Баткенде өтүп атат. Анан мен учурдан пайдаланып бүгүнкү күндө Акыл майдандын Баткен облусунун командасына да ийгилик каалайм. Бүгүн мынакей ушу конокторду кадырлап сыйлап, 1-2 орундарды конокторго бердиңер. Бул дагы бир жакшы меймандостуктун белгиси. Урматтуу иш-чаранын катышчылары, ар бир иш-чаранын өзүнүн максаты болот. Бүгүнкү иш-чаранын дагы мынакей ушул Суу башы айыл өкмөтү ушу мамлекеттик кароосунакта эң алгач 1 орунду ээлеп, мынакей ушу Баткен, берекелүү Баткен жергесине келип отурабыз. Андыктан урматтуу Баатыр Баткендин эли, жеңишиңиздер менен куттуктаймын. Бул иш-чара ушу 2013 жылдан бери карай мыкты айыл өкмөт кароосуна өтүп келет. Мына ошондон бери карай сыйлыктарды берип келебиз, ошо жерге барып, ушу жакшы тажрыйбаларды таратуу иретинде семинарларды өткөзүп келебиз. Ал эми бүгүн дагы ушу катышуучулар Суу башы айыл өкмөтүнө барып, ушу өздөрү берген матрицанын негизинде ушу ийгиликтерине күбө болуп келдиңер. Ал эми биздин агенттик дагы мындан ары карай жасай турган жумушу, буга чейин жасап кое турган жумушу учурдан пайдаланып кичине айта кетейин. Урматтуу айыл өкмөт башчылары, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү, чындыгында мынакей ушул административдик аймактык реформадан кийин албетте мунун көп бир жакшы жагы болду, бирок ошо менен кошо кичине түйшүк жагы да болду. Муну ачык эле айтып келебиз. Ошону бүгүнкү күндө мына ошонун үстүнөн иштеп атканда учурубуз. Эң алгач мен штаттык бирдик жөнүндө айтайын. Айыл өкмөттөрдүн штаттык бирдиги чындыгында мен өзүм да ушу региондо, ошо облустун губернатору болуп иштеп туруп, муну сезип турдум. Анан ушу мамлекеттик агенттигине баргандан кийин ушуну бир колго алып, ушу айыл өкмөттөрдү күчтөйлүк деген таризде мынакей штаттык бирдигин күчөтүп бердик. Тагыраагы айыл өкмөттүн жоопту катчысы элдин санына жараша орун басарлар штатын бердик. Ошол эле учурда 81-токтом менен урматтуу айыл өкмөт башчылар, силер жакшы билесиңер, ал жерде дагы ушу сиздер каралбай калган же алыскы айылдарды айыл башчы кое тургандай мына укугуңар пайда болду. Мына ошолорду дагы мындай бир эффективдүү башкарсын деп, элге сапаттуу кызмат көрсөтсүн деп, мынакей мамлекет башчыбыз ушундай жакшы жарлыктарга кол коюп берип атат. Бүгүнкү күндө өзүңөр билесиңер, айыл өкмөттөрдүн бир жерден бошотуп, экинчи жакка дайындоосу да бар. Жакында дагы жакшы кабарга күбө болосуңар. Урматтуу президентибиз дагы бир жакшы жарлыкты бүгүнкү күндө карап атат. Ал жерде ушу айыл өкмөттөрдүн бир жактан бир жакка которулганда, ушу кадрлык кызматка барып, атайын ушу резервке өтүү, мында процедурасын жеңилдетип койдук. Эгер бир жерде айыл өкмөт башчы болуп иштеп атсаңар, башка жакка коем десе аким, дароо эле ошол жерден кое тургандай чечим кабыл алып атабыз. Бул да бир сиздер үчүн абдан бир жакшы жаңылык. Ал эми жакын арада биз эми айыл өкмөт башчылар, өзүңөр жакшы билесиңер, айыл башчыларды мурда келишимдик негизде алып иштетип калгансыңар. Бүгүнкү күндө алардын жоопкерчилигин арттыруу максатында, элге сапаттуу кызмат көрсөтүү максатында дагы биз бүгүнкү күндө айыл өкмөттөр ушу айыл башчыларды мындай бир өзгөчө тартипте дайындоо жагы, бирок ошол эле учурда муниципалдык кызмат статусун берүү жагында карап койдук. Бул дагы бир абдан жакшы нерсе болот. Анан эми жакшы кабар, мына президентибиз өзү дагы муну айтып келатат. Кудайым бурса, сентябрь айынан кийин мынакей ошо айыл өкмөттүн кызматкерлери, мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин эмгек маянаңары көтөрүлгөн атат. Муну дагы жакшы жышан деп билелик. Мунун баары бекеринен эмес, эң алгач ишенич мамлекет башчыларыбызга мынакей ушу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан башталат. Аслан Капаевич бекеринен айткан жок, ушу мынакей баардыгы ушул эгерде айыл өкмөт жакшы иштесе, мамлекет өнүгөт деп. Анан урматтуу баткендиктер, дагы жолу сиздерди жеңишиңиздер менен куттуктайм. Бүгүнкү Акыл майдан ушундай бир жакшы биздин семинардын жүрүшүндөгү программабыздагы жогорку кеңештин төрагасы Марлен Абдрахмановичтин да колдоосу болду. Бүгүнкү берип аткан сыйлыктар ушу финансовый жагынан колдоо жагы мынакей ушу төраганын колдоосу болду. Андыктан мен дагы ушу жалпы жогорку кеңештин депутаттарына, ошонун ичинде төрагасы Марлен Абдрахмановичке да терең ыраазычылык билдирип кетем. Рахмат, дагы бир жолу байрамыңыздар менен. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттигинин директорунун буйругуна ылайык
Кыргыз Республикасынын саясий мамлекеттик жана муниципалдык кызмат орундарын ээлеген адамдарга улук класстык чендерди ыйгаруу жөнүндө буйругуна ылайык Баткен облусунун Баткен район мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Иманалиев Данир Белековичке мамлекеттик жарандык кызматтын 3-класстагы кеңешчиси класстык чени ыйгарылсын. Бекенчилдик, ак ниеттүүлүк, ачыктык, толеранттуулук, адилеттүүлүк ошондой эле жогорку моралдык принциптерге жана мамлекетке берилгендиги үчүн нарктуу жетекчи төш белгиси социалдык статусу Баткен облусунун Баткен шаарынын мэри Кулубаев Сейтбек Доолотбековичке ыйгарылсын. Жогорку кесипкөйлүгү, квалификациясы, кызматтык милдеттерди ак ниети менен аткаргандыгы, эмилгөлүүлүктү жана активдүүлүктү көрсөткөндүгү үчүн Кыргыз Республикасы муниципалдык кызматтын отличниги төш белгиси менен сыйлансын. Маканов Данияр Галбаевич, Баткен районунун Төрткүл айыл өкмөтүнүн башчысы. Ушундай эле сыйлык менен Матиев Орозали Маликович, Ош облусунун Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Каракой айылынын айыл башчысы. Жергиликтүү өз алдынча башкарууну өнүктүрүүгө зор салымын кошкондугу, аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсүн тездеткендиги үчүн Кыргыз Республикасынын жергиликтүү өз алдынча башкаруусунун отличниги төш белгиси менен сыйлансын. Абдыкулов Уланбек Аманбаевич, Жалал Абад облусунун Сузак район Барпы айылды кеңешинин төрагасы. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматты өркүндөтүүгө жана реформалоого зор салым кошкондугу, мамлекеттик жана муниципалдык кызмат чөйрөсүндө мыйзамдуулукту сактоо боюнча жогорку көрсөткүчтөргө жеткендиги үчүн Кыргыз Республикасы мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттигинин ардак грамотасы менен сыйлансын. Капарова Жамиля Маматалиевна, Ош облусунун Каракулжа районунун Карагуз айыл өкмөтүнүн жетектөөчү адиси. Ушундай эле сыйлык менен Мамбеткулов Кадыржан Бусурманкулович, Жалал Абад облусунун Сузак районунун Аксакалдар кеңешинин төрагасы. Ушундай эле сыйлык менен Ниязалиев Куатбек Карагулович, Баткен облусунун Баткен район Суу баш айыл өкмөтүнүн Жанбулак Ата муниципалдык ишканасынын жетекчиси. Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик оңгу жолу жөнүндө жарлыгын алкагында муниципалдык кызматкерлер арасында акыл майдан интеллектуалдык сынагын жогорку деңгээлде уюштуруп өткөргөндүгү үчүн Кыргыз Республикасы министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттигинин ыраазычылык каты менен Акыл майдан коомдук фонду сыйланат. Буйрукка кол койгон агенттиктин директору Элчибек Нуржадыевич Жантаев. Сыйлыгыңыздар кут болсун. Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен областындагы ыйгарым өкүлү Рахимов Мамыржан Тойчиевичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары, урматтуу Аслан Капаевич, урматтуу Элчибек Нуржадыевич, урматтуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү, Баткен жергесине кош келипсиздер. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу тутумунун түзүлгөндүгүнүн 35 жылдык менен чын дилимден куттуктайм. Бул маанилүү майрамды Баткен жергесинде өтүп жатышы биз үчүн зор сыймык. Бул жылдар аралыгында өлкөнүн, анын ичинде Баткен облусунун жергиликтүү бийлик органдары
аймактарды өнүктүрүүгө, жарандардын турмуш шартын жакшыртууга зор салым кошуп келүүдө. Жалпы система 35 жылда калыптанып, такшалып бийликтин элге эң жакын өзөгү боло алды. Баткен обласы эки өлкө менен чектешкен стратегиялык аймак болуп саналат. Ошол эле учурда экономикалык жана социалдык жактан өлкөнүн маанилүү аймактарын бири десем жаңылбайм. Бул багытта жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары аймакты өнүктүрүүдө алдыңкы тажрыйбаларды пайдаланып, инфраструктураны жакшыртуу, инвестицияларды тартуу, социалдык көйгөйлөрдү жеңилдетүү багытында алгылыктуу иштерди жүргүзүп келүүдө. Урматтуу жергиликтүү кеңештин депутаттары, шаар мэрияларынын кызматкерлери, айыл өкмөт башчылары жана кызматкерлери, сиздердин күнүмдүк эмгегиңиздер элдин жашоо сапатын жогорулатууга, аймактардын туруктуу өнүгүшүнө багытталган жоопкерчиликтүү жана ардактуу кызмат. Сиздерге бекем ден соолук, ишиңиздерге ийгилик жана жаңы демилгелерди каалайм. Учурдан пайдаланып, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органынын тарыхында из калтырган ардактуу ардагерлерге өзгөчө ыраазычылык билдирем. Сиздердин тажрыйбаңыздар жана эмгегиңиздер бүгүнкү жетишкендиктердин негизи болуп саналат. Андыктан биргеликте аракет кылып, аймактарыбызды мындан ары да өнүктүрүүгө салым кошо берели. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктайм. Баарыңыздар кош келипсиздер, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө тынчтык, дайым ушундай жакшы иш-чараларда биргеликте жолугушуп жүрөлүк. Рахмат сиздерге. Азыр кезекте мамлекеттик муниципалдык кызмат чөйрөсүнө кошкон салымдары үчүн атуулдарга сыйлык ыйгаруу жараянына берсек, сыйлыкты ыйгаруу үчүн агенттиктин директорунун орун басары Кубаталиев Руслан Айылчиевичти сахнага чакырсак. Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиктин сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө буйругуна ылайык жогорку кесипкөйлүүлүгү, квалификациясы, кызматтык милдеттерди ак ниети менен аткаргандыгы, демилгелүүлүктү жана активдүүлүктү көрсөткөндүгү үчүн төмөндөгүлөр мамлекеттик кызматтын отличниги төш белгиси менен сыйлансын. Баткен облусунун Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын аппаратынын жетекчиси Сатыбалдиев Суюмбай Маматкасымович сыйланат. Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын социалдык өнүктүрүү, саламаттыкты сактоо, билим берүү, маданият, дене тарбия, спорт, жаштар саясаты секторунун баш кадиси Калыгулова Зульфия Суханалиевна сыйланат. Кадамжай районунун Үч Коргон айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы Кулбаева Калыскан Анарбаевна сыйланат. Төмөндөгүлөр агенттиктин жергиликтүү өз алдынча башкаруусунун отличниги төш белгиси менен сыйлансын. Жалал Абад облусунун Нокен районунун Садырбаев айылдык кеңешинин төрагасы Тешебаев Акимбай Сатылганович сыйланат. Ош облусунун Алай районунун Тилектеш айылдык кеңешинин депутаты Абдырахманов Туратбек сыйланат. Ош облусунун Араван районунун Достук айылдык кеңешинин төрагасы Кудайбердиев Розали Ниязович сыйланат. Баткен облусунун Кадамжай районунун Майдан айыл өкмөтүнүн башчысы Абдилатов Эсен Акимович сыйланат. Баткен облусунун Лейлек районунун Сумбул айылдык кеңешинин жооптуу катчысы Жураев Абдурайым Абдукалыкович сыйланат. Кыргыз Республикасынын Улуттук телерадио берүү корпорациясына караштуу Баткен облустук телерадио компаниясынын директору Абдумамунов Сабралы Абдумамунович сыйланат. Төмөндөгүлөр агенттиктин ардак грамотасы менен сыйлансын.
Нокен райондук мамлекеттик администрациясынын социалдык өнүктүрүү жана саламаттыкты сактоо, билим берүү, маданият, жаштар саясаты жана спорт боюнча сектор башчысы Курманбекова Жанаргүл Курманбековна сыйланат. Баткен районунун Суу башы айыл өкмөтүнүн Санарип аймак боюнча кызматкери Айжигитова Канышай Орозбаевна сыйланат. Кара Суу районунун Мады айыл өкмөтүнүн башчынын орун басары Боронов Сабыр Топчуевич сыйланат. Баткен районунун Суу башы айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн башчысы Мансуров Абдилаким Эрматович сыйланат. Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Эски Покровка жана Алга айылдарынын айыл башчысы Аматов Маманазар Токтобаевич сыйланат. Чоң Алай районунун Кашка Суу айыл өкмөтүнүн Жайылма, Кичи Жайылма айылдарынын айыл башчысы Гайыпов Өмүрбек Садипович сыйланат. Баткен облусунун Лейлек районунун Ак Суу айыл өкмөтүнүн башчынын орун басары жоопту катчы Назырбаев Сейитбек Кандыбекович сыйланат. Баткен районунун Суу башы айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басары жоопту катчы Икрамидин уулу Абдурасул сыйланат. Баткен районунун Суу башы айыл өкмөтүнүн баш кадиси Сами уулу Жыргалбек сыйланат. Баткен районунун Суу башы айыл өкмөтүнүн Карабулак тазалык муниципалдык ишканасынын жетекчиси Нишанбай уулу Уланбек сыйланат. Буйрукка кол койгон агенттиктин директору Жантаев Элчибек Нуржадыевич. Төмөндөгүлөр ыраазычылык кат менен сыйлансын. Баткен мамлекеттик администрациясынын социалдык өнүктүрүү, саламаттык сактоо, билим берүү, маданият, дене тарбия, спорт, жаштар саясаты секторунун башчысы Саттарова Асылхан Мустазаевна сыйланат. Алтын бешик айыл өкмөтүнүн эмгек жамааты сыйланат. Муз булак кичи коругунун жетекчиси Үсөнов Иса Мурзапарович сыйланат. Ошондой эле Бактыбаева Сабринса Жолдошобаевна сыйланат. Сыйлыгыңыздар кут болсун дагы бир жолу. Урматтуу коноктор, Баткен району Суу башы айыл өкмөтүнүн мыкты тажрыйбаларын жайылтуу максатында өткөрүлүп жаткан жергиликтүү өз алдынча башкарууга 35 жыл жамааттардын демилгеси өнүгүүнүн келечеги аттуу республикалык семинар кеңешмеси өзүнүн соңуна чыгып баратат. Анда эмесе жыйынтыктоо үчүн сөз кезегине Кыргыз Республикасы Министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттигинин жергиликтүү өз алдынча башкарууну өнүктүрүү башкармалыгынын башчысы Тогонбаев Эсенбек Алтымышевичти сахнага чакырабыз. Дагы бир жолу саламатсыңарбы, урматтуу семинар кеңешменин катышуучулары. Суу башы айыл өкмөтүнө да чоң ыраазычылык, ошол өзүнүн тажрыйбасы менен келген коноктор менен бөлүшүп берди, тажрыйбасын көрсөтүп берди. Эртеден бери жолдо жүрүп, официалдуу бөлүгүндө отуруп, бардыңыздар, чарчадыңыздар, түшүнүп турабыз. Айтып кетчү нерсе, жергиликтүү өз алдынча башкаруу бул мамлекетибиздин пайдубалы. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасы өнүгүп, өсүп турганда гана мамлекетибиз өнүгөт. Ошондуктан мен ушул жергиликтүү өз алдынча башкарууга салым кошкон, иштеген муниципалдык кызматчылардын бардыгына чоң ыраазычылык билдирем. Ушул бардыгыңыздарды жергиликтүү өз алдынча башкаруунун 35 жылдыгы менен агенттиктин атынан куттуктап кетем. Бардыгыңыздарга ушул семинар кеңешмеге келип катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Алган сыйлыктарыңар кут болсун. Чоң рахмат келип бергениңиздерге.